эң мындай жооптуу жумуш ар бир убакыттын ченелүү да. Өрткө барганда мисалы ар бир убакыттын ченелүү. Бирөөнүн өмүрүн сактап каласың, бирөөнүн имущество, бирөөнүн буюмдарын сактап каласың. Алууланган оттон, агымы катуу суудан же өмүр менен өлүм арбашкан октун арасынан өз жанын тоокелге салып башканы сактоо. Айбек Назаров мындай кызмат өтөп жатканына туура 7 жыл болду. Айтымында өрт өчүрүүчүлөрдүн ишинин натыйжалуулугу техникалык базасына көз каранды. Акыркы 3 жылдан бери бул жаатта кескин өзгөрүүлөр орун алууда. Күжүр менен эсеп 6 киши, мунун өзгөчөлүгү системасынын чоңдугу, насостун кубаттуулугу. Мурункуларыбыз болсо секундасына 40 литр секундасына берсе, муну 60'dan 100'ке чейин берет секундасына. Теплоотражательный костюм жана ГСМ чоң эмелер күйө турганда ошондой кие турчу эмелерибиз. Пенообразователь жана андай эмелерге чыкканга пенообразователибизге 350 литр эмеси кетет. Эмеси системасы бар. Унаанын цистернасынын сыйымдуулугу 8 тонна. Өзүндө турган суу менен эле 200 чарчы метрге чейин өрттү өчүрсө болот. Эски унаалардын кубаттуулугу мындан бир топ азыраак болчу. Насостун кубаттуулугу бир убакта соруп дагы бир убакта кайра бере алат. Насостун күчтүүлүгү. Буну болсо мурункуларыбыз жана айтып өткөндөй эле 40 литр секунда болсо бул 60'dan 100'ке чейин берет. Анан мурункуларыбыз машинелердик болсо суусу мисалы 2 тонна 4 тонналыктарыбыз бар болчу, аларыбыз болсо 15 мүнөт 10 мүнөт 15 мүнөткө чейин жетсе эмесе мунуку болсо жарым саатка чейин бере алат. Өзгөчөлүгү болсо бул муну менен бир убакта эле 3 стол менен иштесе болот. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин техникалык базасын чыңдоо алкагында дал ушундай автошатыдан 3 дан алынган. Анын экөө Бишкек шаарында кызмат кылууда, ал эми бирөө болсо түштүк аймакта кызмат кылып жатат. Бул автошатынын өзгөчөлүгү 54 метр бийиктикке чейин жетип, бир убакта өрт өчүрүү жана куткаруу иштерин аткара алат. Аталган техника куткаруу, өрткө каршы жана авариялык калыбына келтирүү иштерин жүргүзүүгө багытталган. Мында автоматташтырылган башкаруу системасы бар. Башкаруусу бияктан да болот, жана тигил жактан дагы өзүнчө башкарса болот. Суу бергенде тигил жактан пожарный машина менен кошулуп, бул жактан чыкпастан тигил жактан пульт менен эле управление кылып, камера менен да карап өтүшсө болот, чтоб коопсуздук үчүнчү. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Бишкек шаары боюнча башкармалыгынын техникалык базасы 100% жаңыланды. Өрт өчүрүүчү шаймандар менен дагы толук жабдылган. Ушу эгемендүүлүктү алгандан бери Кыргыз Республикасында биринчи жолу болуп, бул 2008 жылы 78 автоунаа келген болчу. Срок службасын өтөп бүткөндүгүнө байланыштуу алардын баары бүгүнкү күндө испытанияга чыгып, былтыр 98 КАМАЗ үлгүсүндөгү автоунаалар алынган болчу. Андан сырткары 100 автоунаа келген. Бул атайын жана негизги автоунаалар. Буларды негизги деп айтканымдын себеби, негизгиси бул баягы өрт өчүрүүдө колдонулчу автоцистерналар да. Бишкек шаары боюнча эле бир айда болжол менен 150-200 өрт кырсыгы катталат. Кандай гана кырсык, өзгөчө кырдаал болбосун, жарандарга кечиктирилгис жардам көрсөтүү маанилүү. Мындан улам акыркы 3 жылда куткаруучулардын техникалык базасын чыңдоого өзгөчө көңүл бурулуп жатат. Бактыгүл Султанбек кызы Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.